Азирет Абу Катада айтат, пайгамбар алейхисалам айтты дейт: кимде ким мени көргөн болсо уйкуда, чындыгында акыйкатты көргөн болду дейт. Акыйкатты көргөн деген эмне? Чыныгы пайгамбарды көргөн болду деген маани. Акыйкат, урматтуу бир тууганым, ар бир чындык айтыла турган сөз болот. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي أنا قال حدثنا معلى بن أسد أن قال حدثنا عبد العزيز بن المختار أن قال حدثنا ثابت عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتخيل بي. قال: ورؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. Азирети Анас ибн Малик айтат, пайгамбарыбыз алейхисалам айтты дейт: кимдеги мени түшүндө көрсө, акыйкатта мени көргөн болуптур. Анткени шайтан менин кебетеме кире албайт, менин кебетеме кире албайт, менин сүрөтүмдү тарта албайт. Жана айтты, чыныгы момун адамдын түшү, жакшы түшү, бул пайгамбарчылыктын 46 бөлүктөн бир бөлүгү деди. Анда эмне, 46дан бир бөлүк пайгамбар болуп каласың? Жок, бул пайгамбарчылыктын илиминин 46дан бири келет деген маани. Бул эмне деген сөз? Бул деген сөз келечекти билүү, гайыпты билүү маселесинде. Пайгамбар алейхиссалам гайыпты билген, бирок өзү билген эмес, Кудай Таалам билдирген. Келечекти билдирген. А биздин баардыгыбыз келечекти билгибиз келет. Адамдар көз ачыкка барат, бакшыга барат, карташ турат. А биз дагы билгибиз келет, бар. Кантип билебиз десек, туура түш менен билебиз. Эгерде бир адам багыты кандай болуш керек, кимге үйлөнгөн жакшы, бизнес кандай баштаган жакшы, ушул ишке барсам, барбасамбы, айтор келечегинен кам көрүп, келечегинен бир ишарат алгысы келсе, мына ушул адам туура түш көргөнгө аракет кылсын. А туура түш көргөндүн, урматтуу бир тууганым, бир эле жолу бар, ал туура сүйлөш керек. Кимде ким чындык айта турган болсо, түшү чын чыгат, кимде ким жалган. Канчалык чын сүйлөгөнгө жараша түш туура келе берет. Ошондуктан, урматтуу бир тууганым, пайгамбарчылык илиминен кабардар болгуң келсе, жалган сүйлөгөндөн алыс бол. Жалган сүйлөгөндү кээ бир адамдар оор дейт, андай эмес. Эгерде жалган сүйлөгөн адам чын сүйлөгөнгө өтүп, чын сүйлөгөн даамын сезип баштай турган болсо, анда таптакыр жалган сүйлөгүсү келбей калар эле. Кызык нерсе, бул ошол араб элинде мусулманга чейин эле жалган сүйлөгөн жаман көрүшкөн. Капыр болсо деле адамгерчиликке туура келбейт деген. Азыркы учурда саясаттагы саясатчылар жалган сүйлөгөндөн өздөрү саясат өркүндөтүшөт, адамдарга кызматтагылар жалган айтышат, достор бири-бирине жалган айтышат. Жалган айтып уят сактап калам дейт, бирок чындыгында пайгамбарчылык илимден кур жалак калышат деген маани келип чыгат.